Сооротуучу Кудай. 13-октябрь. Кудайдын бизге болгон сүйүүсү абдан чоң сыр. Кудай бизди, татыксыздарды, абдан сүйөт. Адамдар бир нерсе үчүн сүйөбүз, ал эми Кудай андай эмес. Кудайым, сен бизди эмнеге мынча сүйөсүң деп сурагым келет. Биз сени таарынткан көп нерселерди кылабыз. Бирок сен бизди сүйүүнү улантасың. Биз сени унутабыз, бирок сен бизди сүйөсүң. Мен сенин сүйүүңдү кызарып чыгып келе жаткан күндөн көрөм. Мен сүйүүңдү деңиздин толкундарынын үнүнөн угам. Жаңы төрөлгөн баланын жумшак беттеринен жыттаганда сезем. Ата, сенин сүйүүң өтө таза, өтө назик. Сенин сүйүүң эч качан өчпөйт. Биз сага баш ийбей, сени капа кылсак да, сен өзгөрбөйсүң. Биздин жамандыгыбыз сенин сүйүүңдү өчүрө албайт. Биздин боорукер болуп койгонубуз да сенин сүйүүңдү көбөйтүп, кошумча болуп бере албайт. Биз сүйүүңө ишенимибиз менен татыктуу болгон жокпуз. Кандайдыр бир ийгилигибиз менен сүйүүңө татыктуу болгон жокпуз. Биз жыгылсак дагы бизди сүйөсүң. Сенин сүйүүң эч качан бүтпөйт. Муну биз түшүнө албайбыз. Мындай деп ойлойм: Кудай бизди сүйөт жана анын бизге болгон сүйүүсүн түшүнүүгө аракет кылуунун кереги жок. Анын бизге болгон сүйүүсү үчүн ыраазычылык гана билдире алабыз.